Атым Бердикол Абдырахманович. 12 баланын атасымын. Төрт кыз, сегиз уул. Балдарымдын асты 19 жашта, эң кичиги көкүрөктө эмчекте, 6 айлык. Ушул Куршаптын базарында сапожник иштесем, өтүкчүлүк кылам. Ошону менен. Өтүк тигесиң? Өтүк тигем, тирилик болуп атат. Канча табасың? Күнүнө 400, 500 эле табам. Азыр мына Садык экөөбүз да келип күбө болуп турабыз. Жана биздин досубуз, инибиз Актилек баштаган жумуш мына буюрса өз натыйжасын көрсөтүп жатат. Азыр мына фундамент, үйдүн фундаменти бүтүп калыптыр. Адашпасам, жана аксакалдын 12 баласы бар, Садык, туурабы? Ооба, 12 балалуу ушу үй бүлөгө бир жакшы жардам көрсөтүп, үй башташыптыр. Биз дагы күбө болуп келип отурабыз. Мына буюрса фундамент бүтөйүн деп калыптыр. Биз дагы айта кетебиз, каалоочулар болсо, эми бул жагында дагы дубалы бар, крышасы бар дегендейчи, ремонт евросу бар. Пайдубалы бар. Пайдубалы бар да, ошол жагына дагы жардам керек. Урматтуу мекендештер, мен дагы мына карантинге байланыштуу баягы ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет демекчи, айылда, Куршап жергесинде болгондуктан, Актилек менин өкүл балам мага келип айтып калды: ушундай там салып берели, 12 баласы бар экен, эл дагы карап турбастыр деп. Менин Инстаграм баракчама, Актилектин Инстаграм баракчасына киргизсек видеону, бир күндөн ашык эле, эртеси эле 250 000 сом акча чогулду да. Ошого кайрымдуулук кылып жаткан жалпы мекендештерге, бир туугандарга, дүйнө жүзүндөгү бир туугандар, аябай ыраазыбыз сиздерге. Алла ыраазы болсун. Баягы орозо фитирди дагы салышты, садака дагы салып атышат. Ар дайым бар болуңуздар. Ушундай кайрымдуулук кылган инсандар аябай көп болсун. Дагы да болсо ушундай инсандарга кайрылып жүрө бериңиздер. Ал эми менин Актилек өкүл балама да ийгилик каалайм. Ал дагы мага айтып себеп болуп калды. Ошонун баштаган жумушу мына мен дагы илешип калдым. Анан азыркы учурда ошол 250 000 сом акча чогулду, аны полный баарын жумшап атабыз. Сиздерге дагы отчет берилет алдыда, кудай буюрса. Урматтуу достор, кийинки сөз биздин президентибиз Жээнбеков Сооронбай Шариповичте. Рахмат. Бүгүн мына баарыбыз биргеликте мына Актилек меледеси мына көп балалуу үй бүлөгө жардам берип атат. Эми мамлекетте мындай карантин, коронавирус убагында келип, мына жаштар жардам берип атканы бул жакшы нерсе, жакшы нерсе. Мына биз дагы мына карап турбайбыз. 12 баласы болсо, биз жардам беребиз, жардамды беребиз. Рахмат, мына жаштар, Актилек, рахмат. Кийинки сөз Роза Отунбаева. Рахмат. Негизи Актилек өтө мындай шум жигит, өтө эле шум, фук фук этип, уяк буяктан чыгып, көп балалуу үй бүлөлөргө үй салып атыптыр. Мен өтө ыраазы болдум. Өзүмдүн атыман 2 тонна цемент алып келейин десем, КамАЗ жок болуп калды. Актилек молодец. Жардам берем дегендер, жардам берип койсоңуздар, үйдү бүтүрөлү. Рахмат. Алмазбек Атамбаев. Эми рахмат. Эми могул жерде чоң бир үй салынып атат да, 12 балалуу үй бүлөгөчү. Ошондуктан мына менин колумда бар, мен жардам берем дегендер жардам берип коюш керек да. Эми телевизордун ар жагынан отуруп алып эле ар нерсени калдырай бербейчи, жардам бериш керек. Көп балалуу үй бүлөгө үйдү салыш керек, бүтүрүш керек. Үйүмдү ушул Актилек деген бала балдарыма кийим кечек кылып, жардам катары келген экен. Анан балдарым сураганынан, 12 баланын атасымын десем, кызыгып, ушундай үй салганга чейин жардам берип атат. Эми мен бир тыйын кошкон жерим жок, бекер эле бүтүп атат го. Бүгүн үчүнчү күн болду, фундаменти жарымы бүтүп калды. Биздин 31 айыл өкмөтүбүздө «Барлар аянбайлы, жоктор тартынбайлы» деген ураан менен кайрымдуулук фонд деп, ошондой сыяктуу барлардан алып, жокторго берип жардам кылганбыз. Ошонун негизинде, ошону интернеттен көрүп, ушул Бердикул акебиздин балдызы, Агдан эжебиздин бир тууган сиңдиси. Интернеттен бизге байланышып, ушундай Куршап айылында 12 балалуу үй бүлө бар, ошого дагы бир аз колдоо көрсөтүп, бир аз жардам берсеңиздер жакшы болот эле деген ой пикир калтырган бизге. Аны четке какпай байланышканбыз. Ал учурда, тилекке каршы, бир аз посттор күчөтүлгөн, мыйзам күчөтүлгөн болчу. Баарыбыз мыйзамга баш ийип келе алган эмеспиз. Бирок ушул Куршап айылында Бека деген досубуз бар. Ошол досума айтсам, келип кабар алган, түшүндүргөн, жардам берген. Аллага шүгүр, Алла ыраазы болсун. Анын артынан жолдор ачылгандан кийин өзүм келдим, өз көзүм менен көрүп кетейин деп келдим. Бир жолу келдим, андан кийин экинчи жолу келдим, үчүнчү жолу келгенимде үйдүн ичин көрдүм. Андан соң азыр Москва шаарында эмгектенип жаткан Асан Үсөн деген Жалал Абаддык акелерибиз бар, экөө эки башка эгиздин пайы. Ошол агаларыбыз дем күч берип, убакыт. Мен ошолорго айткам да, ушундай үйдө ушундай 12 бала деп бүт айтсам, алар айтты: «Давай ошол үйгө жардам бербейли, үй салып бербейли», — деген идеяларды көтөрүп, өзүбүз ошол нерсенин үстүндө иштеп, анан жок дегенде биз цементтин акча салалы, анан элге кайрылалы, эл мээримдүү инсандар көп, колу ачык инсандар көп, жардам берет деп, иншалла. Анан бул жактан, Куршап айылынан өкүл атам ырчы Данияр Эрматовду чакырып, экөөбүз биргеликте видео тарттык. Видеонун негизинде 2 күндүн ичинде бизге 250 000 сом акча чогулду. Анан эгерде сиздер дагы да болсо кайрылам десеңиздер, дагы да болсо кайрымдуулук кылам десеңиздер, кайрыла берсеңиздер болот. Анан учурдан пайдаланып мен Куршап айыл өкмөтүнө, Алтын агабызга дагы ыраазычылык билдирем. Техникаларды бекер кылып берди, кош колдоп атышат. Анан ушул Ак Тилектин досторуна дагы ыраазычылык билдирем. Чыгармачылык чөйрөдөгү инсандар дагы келип кетип атышат. Анан өзгөчө мына Куршап айыл өкмөтүнө караштуу Шагым айылында жашаган Толкун деген менин агам бар, гимназия мектебинде окуган, Таң Атаровдо окуган. Ошол өзүнүн жанынан 50 000 сом акча берди. Ага дагы ыраазычылык билдиребиз, Алла ыраазы болсун. Анан ар бирин айта берсек, баягы 100 сомдон, 20 сомдон, 10 сомдон, 1000 сомдон, 10 000 сомдон салгандар бар. Ошолордун баарына ыраазычылык билдиребиз, Алла ыраазы болсун. Ар бир адам колунан келишинче, албетте, баягы күч биримдикте болуп, баардыгыбыз ушул үй бүлөгө бир жакшы нерсе болууга мындай өбөлгө болуп калалы. Ооба, албетте, кесиптеш. Элибизде жакшы сөз бар: «Көп түкүрсө, көл болот» дейт. Ошондуктан бүт баарыбыз биргеликте, күч биримдикте ушул иштин аягына чыгаралы деген, кудай буюрса, жакшы ниеттер бар. Сөзсүз эле бир чоң каражаттын кереги жок. «Көп түкүрсө, көл болот» дейт. Садык түкүрсө эмне болот? Кургайт. Кургап калат. Ошондуктан, туугандар, келиңиздер, биз менен чогуу болуңуздар. Мына, буюрса, бүгүн биз дагы Садык экөөбүз мына ушу кичинекей фундамент калыптыр, ошол жерин куюп коелу деп келдик. Азыр дагы бир 30 адамды кутабыз, баштайбыз мына. Целый жер түз болуп, ушул экөөбүз куйган жер кыйшык болуп калышы мүмкүн, алдын ала. Потому что мен кичине тортик менен, Садык өмүрүндө фундамент куйган эмес. Келем, серьезно айт, Садык, давай. Серьезно. Урматтуу агалар, эжелер, достор, бир туугандар, колдон келишинче, Алланын ыраазычылыгы үчүн колдон келишинче жардамыңыздарды аябай бере бериңиздер. Буюрса, ушул эмне. Буюрса, Алла сиздерге берет. Анан мына, агалар, өзгөчө эркектерге кайрылып кетем. Сиздер ушул иш чарага көмөк көрсөтсөңүздөр, мен байкеден кантип 12 балалуу болгон секретин сиздер менен бөлүшөм. Чоң рахмат. Максат Үсенов, Садык да, короче. Жети сегиз бала күнүнө келип ушул жерде мээнет кылып атышат. Анан дагы булардын бизге эң өтө чоң жардам бергени, бизге цемент менен эле шагыл алып келип бергиле деп, калган бетон, мисалы, опалубка, бетономешалкалары, инструменттери, арабалары бүт баары өздөрүндө комплект экен. 5 жылдан бери ушул жумушта экен. Ошого ушул жигиттердин дагы биз ушул ишти баштаганда чыгып, бизге ушундай, биз көтөрүп берели, фундаменттин аягына чейин биз туруп берели дегенде, чындыгында аябай кубанып, кайра дагы бизге дем күч кирип, ошонун негизинде башталып кетти. Бүгүн, Аллага шүгүр, фундаменти бүтүп атат. Бүгүн фундаменти бүтсө, анан үстүн баштайбыз. Айыл ападан, өкмөттөн жардам болуп атат кичине. Кышта көмүр берет. Баягы коронавирус деген бир апаат чыкты эле, жардам беришип атат. Үйгө батпай калдык эле, ойлонуп калдым эле, эми кандай болот экен деп. Буяктан Алладан жардам болуп, сиздер себеп болуп келип калдыңыздар. Аллага шүгүр, Алла ыраазы болсун сиздерге. Ар дайым бар бололу, колдойлу. Дагы да болсо Россиядагылар Сбербанкка салыңыздар, ал эми Кыргызстандагылар эл сомго салсаңыздар болот. Мындай үй бүлөлөргө жардам берели, бизге Кудайдан кайтат. Бар болуңуздар.